Rayonda bol Arvan rayonda Yusuf Vail aymağında bolgon maalımat berip etsek, bul 20 sentyabr günü 15:20'da bolgon. Bul jende Yusuf Vail aymağında Arvan rayonunun Sultan köçesi jana Toktol köçesinin kesilişinde 100'den aşık jaran үгүттө иштердин бир партиянын үгүттө иштери болуп жаткан. Ошол эле маалда башка партиянын жолугушуу болуп жаткан. Ошондо эки партиянын эмелери өз ара сөздөн чыккан сөздөн келишпестик мушташ болгон. Бул мушташтын негизинде 9 киши жабырланган. Бул ички иштер органдарынын бирдиктүү реестрине түшүрүлгөн боюнча 266 беренеси бул ээн баштык менен сотко чейин өндүрүш башталган. Бул текшерүүнүн негизинде сотко чейин өндүрүштүн текшерүүнүн негизинде бүгүнкү күндө 6 жаран күнөөлүү деп 5 жаран баш коргоо чарасы убактылуу кармоочу жайына аныкталган. 1 жаран больницага жаткандык боюнча баш коргоо чарасы кесилген эмес. Ушул агитация иштери маалында тиешелүү чараларды көрбөгөнү үчүн Арван районунун ички иштер бөлүмүнүн жетекчиси кызматтан чектетилген. Андан тышкары ичкиликтөө кызматы тиешелүү териштирүү иштери жүрүп жатат. Ошол иштин негизинде дагы ким ошо жол берген тиешелүү чаралар көрбөгөн кызматкерлерге тиешелүү чаралар көрүлөт.